Жылдыздар менен STEM конкурсу кийинки команданы тосолабыз. Ош технологиялык университетинин атынан универсал курама командасы. Урматтуу достор, универсал командасы STEM конкурсун баштайбыз. Ушул жерде барыңыздар, фантазияны күйгүзүңүздөр. Аябай бирин-бири жек көргөн эки курбу кыз күндөрдүн биринде көчөдө жигиттери менен жолугушуп калыштыр. Vay! Patrishka qandaysiz? Tüfe. Ne tükürüyorsun? Beting şor ekan, juvib albaysың be. Kaşını terdin be. Ava sırrazı bilindi be. Murutun koş ter alsın da. Ay Patrishka, bol canыңдағы kiyim. Bu benim canım, benim jigitim da. Sen jigitin dağı dile жоқ bu. Hiç kim karabay tabi seni. Ay, sen ne de atasың meni? Men gerek bolsa bir gözümü kısqanda ушул жерге келип калат жигиттердин любой. Keltir çıkana. Мына карап тур азыр. Нурланчик. Бул жака келип койчу, Нурланчик. Gel, bol. Ay Padruşka. Mına, ne deysiň emi? Men jigitim men tanışıp al. Atı Danyar erkeletip Dançık da koyamın. Жақсы be. Men dagı жаңы jigitim tanışıp al. Atı Nurlan Nasip erkeletip Nasip Nurlan dep koyam. Ay emne, sen jigitin oştuk bu. Kayaktan bildin? Kaşı gözü kapkara. Sen o bideysin, bunun bir kaşına 10 kız jığılat. Ekinci kaşına 10 kız jığılat. 20 kız jığılıp turgan jerinden meni tanıdı. Senikine 20 kız jığılsaçı, menin jigitim bir jılmayıp gülgönde eki tişinin ortasından 20 kız jeteleşip ötüp ketet. Mına men çoң болгондугума байланыштуу кыпчылып калгам. Ay. Padruşka. Ma men jigitim kiyingenin gördün, krичит kiyinep baskanım. Abdan sonun go. Kayaktan algasыңар? Öz kolum bilen Antalya'dan ap kep berdim. Antalya'dan ne? Muzikoy satpayıp eкен. Sen jigitingden atak niçive giyinetken ha? Ova bilesin go. Kayaktan giyinesin her? Dordoydan giyinebiz. Ne, üyden giyinsin her boy bu. Ey anancı. Menin jigitim menin giyingenime girişpeyt. Men kalğандай giyinem. Menin jigitim ondan nersege akıllı jetpeyt. Alma jeysin mi? Alma bar mı? Berçi. Alma jeysin mi? Anna, men sağa jagıp turayınçı. Ma sen daha cevap al. Jaysin, özüm jeyim onu. Men jigitimçi, men ketip kalsam arkaman erçi ırdaydı. Kana, Az ketip kalayım mı? Ben seni süveyim, men kettim. Dosto canım gitme seni suyum. Korkma gitmeyim. Gördün mü? Benim canım ırdaganda çık, kokuya okutan da. Şuller mi? Şuller? Menin jigitim lichna mağarına ır жазған mına. Sen bir karıp koysun çürük gezle. Gördün mü men bir jol karaganda jürөгүн ezip taşayım mı? Özü sençi, sen bir karaganda adam ölüp kalış gerek özü. O kant çıdap çürüt. Menin jigitimçi, men jigitim meni kozum diye erkilet atan. Конечно, koydum balaz ozan uşundet. Meni jönle canım deyit da. Bilesin be, muğurdayla Patrishka men saka aytçılem go. Giyin senin kelecekteki jigitin abdan sonun tatına kay krasavчик sulu bolat deçilem bilesin be. Mına bolup kaldı, sen oşan uakta kantip biletlen? Kırgızda jakşı kep bargı bir suluga bir kunik degen. Rahmat.
Урматтуу достор, biz бул сахна көрүнүшүбүз менен эмнени айткыбыз келди. Бул эки ырчы жигитибиздин Кыргызстандын 4 бурчунда, булуң бурчтарында жетпей жүргөн күйөрман кыздары абдан көп. Biz ошол күйөрман кыздардын мечтасын, арзуусун сиздерге ойноп көрсөтүп бердик. Ал эми бул эки жигитибиз менен биз албетте сыймыктанабыз жана сыймыктанып келе беребиз. Сиздер бар болуңуздар, аман болуңуздар. Нурлан Насип, Данияр Эрматов, кол чабыңыздар. Кол чабыңыздар. Чоң рахмат. Карабат, эле сагалда. Сахнада музыкалык үй тапшырма конкурсу менен Ошту окуу жайынан универсал курама командасы. Урматтуу достор, музыкалык үй тапшырма конкурсунда биз өзгөчө номер даярдаганбыз. Тагыраак айтканда, барыбыздын өзгөчө биздин башыбыздан өткөн окуя. Мектеп убагына сапар алалы 10 класс окуучу кыз жигиттердин бирөөсүнүн үйүндөгү туулган күн. Өзүбүздүн тил менен айтканда, айылдагы вечер. Күлө бербечи. Али башталды. Башталды эми күл. Таанышып шаардан келген досум. Козубай, Амал. Амал дегендин акырында неме мягкий знак. Не бала ошо мягкий бар экен го. Сен да таанышып. Амал. Тотя. Чынатын айтсаң? Тоттугүл. Кубанычтамын. Туган күн башталып калды, ырдабайлы. Алатонун ар жагында кыздар ойноп атышат, бизге карап көздөрүнө жымың кысышат. Ай, башка жакты кыскыла. Ошондо силер бизге анна урдатыңарбы я? Черт, ответ. Кеттиң, а? Дастаркондун нар жагында балдар келдирип атышат, дастаркондун бер жагында кыздар намек кылышат. Ай, шампанскийди ким ачат? Ой, кыздар аябай акылдуу турбайбы, шампанскийди мына мен ачам. Ач. Ана. Ай, жинде, ака, уал көрдүң. Уал болот, жинди, мен оны Мамат Кармакан камауына алып келем соны. Сайрек! Не? Сен мен мына шаардыктарына уят кылдасың. Буну онду ичпейт. Кандай ичет анан? Буну менти биринчи бокалга куят. Карбай эми. Ашкандан анан ошентип ичет. Салонан. Мага зона килтатасың, а? Мёкла кени. Алло? Мам, biz kızlar menle oturasız, baldar жоқ, özüzle. Bak, paka. Adır tağlarda 11'lerge de 11'lerge. Класстар, Бекин. 15 класстар Aygır чак. meni teşevet Şakir Şakir Ne geldin бұл жаққа? Men seni süybey muhtumu ma geliverdi. Oturuş şurada oldu Oturuş bolған жоқ, biz kızlar menle oturasız. Uqtuңар bir ketçiңar. Kaç tur dostum özlüş Ülke Men sen nükən emesin, men qarındaşım bolam, uqtuң bu? Bratçke Bar çıqıl çınarı. Bar çıqıl de men hazır atama ayt koyam. Өзүн чакырам. Балдар, бардың чыксаң эшке. Уктап калбыз го. Болду эми. Уктап калыпсыз го. Ой. Боле. Да. Балдар кетти, давай нулар жеп коебуз да. Не кылтасыңар берди? Экзаменге даярданып табыз. Ой, не кылып даярданып табыз? Китеп окуп, Кантер бар? 3 китебиз бар, бир китебиз бар. Ой, Не дейсин? вечеринге кылдабыз. Ошондой дейсең, жегенге, ичкенге неңер бар? Шампанский бар. Жүгүр, Козубай, үчүп бир алып чыкчы. Қойыңа шампанский дей. Кыздар, мына шампанскийди срок өтүп кетти, апке. Ыргытыш керек, буну болбойт. Братан, шампанский. Mayluklar oddiy-ku. Mayli. Davanglar kaytırlar. Oo, ikinci kere yürüme gele. Şakir, sen gözüne ne oldu? 11'lerden vuruşup kettim.
Uğurtla gözümün bir süzüp kolsundur koy. Azamat. Bizden Şakir Batır. Ey balдар monday. Kızlar men aralashıp oturbaylı. Ne bu jaka oturalım? Atbek almaşabız. Arlaşabız. O? Jaka oturasızmı? Anan ne altasın? Ay, nerin kıçış ketdi. Getirmap koyun, ha? Men nerin kıçtat. Nerin mi? Anam nerin kıçtat. Anam nerlerim kıçtat. Hey! Harcarın kıçırı var, cuğun geçe. Nam yok düşünmegen loh. Bunu вечерию аябай зеригиштүү болуп атат. Мындай тан сакылып билебейби? Ой, Чечти. Бул жакпады бул музыка. Башка музыка билебиз. Günü boyu ukta Yok ben bileyim. Gözünü besen gör Bileyim de odan ben bileyim. Oyup çatar Sağam esmen düşeski geldim. Gidemedim ayrılmay Çok suyugar bağlı Şakir, hazır sen totunu valizga tart. Ne? Hazır valizga tartmasak үйүнөн куу берет. Бар тарт koy. Halim, Kuuluk etmeyli. tuttu bas. Bileyim ben. Bas bas. Bileyim. Bas. Yaşamın kendine olup Saklımız Bizden aylan bilelik. çöp olup Ona bakacağım sen boyunda kucakta bilelik. Ballar gönle bileyim için. Şakir, Serge. Ne oldu? Şakir, hazır mınday kılavuz. 1, 2, 3 degende süvet götürüyorsun. Ben 2 kızdı kucaktap durup valiz kapsıgam. Şimdi bu 1, 2, 3'e süvet götürüyorsun. 1, 2, 3 götür. Tuatu kaka. Aylandırıp geleyim dedim bile. Bak düşünün. Sen cılmapsın mı? Emin cılamda bunu şaşmay dursan. Başla. 1, 2, 3 götür. Çöz. Hey, yok etti. Al onu düşecek, otur aynı. Otur burada. Tocağına. Ya men onar bekmez mi? Men onar bekmez mi? Şakir alıp koy, men onar bekmez mi? Geçme. Рахмат. Урматтуу достор, биз аябай ыраазыбыз. Биздин башыбыздан мындай окуялар аябай көп өткөн. Чемпион команда сөзсүз кетет деген бул туура эмес. Биз кетпейбиз. Ушундай кызыктуу окуялардын баарын сиздер үчүн көргөзүп, жетишип, анан сонун кетебиз. Али кетпейбиз. Чоң рахмат. Универсал командасы бар болуңуздар. Рахмат. Универсал командасы видеосун накты баштайбыз. Урматтуу достор, бул жашоодо сүйүүдөн да, байлыктан да, бийликтен да адамдын көңүлү кымбат турат. Төмөнкү видеодо биз Кыргызстандын аймагындагы жалпы аял затынын көңүлүн көтөргөнгө аракет кылдык. Көңүлүңүздү экранга бурабыз.
Универсал командасы чоң рахмат біз сілер сөз. Музыкалык үй тапшырма конкурсмен кийинки команда досалалы. Бул ирет Универсал курама командасы. Котманду кечигисер мен ардактуу айымдар жана мырзалар. Мына бүгүн спорт ордосунда өзгөчө конкурс болуп отурат. Тактап айтканда Мисс Кыргызстана 2016 сулуулар сынагы. Бүгүн сулуулар эки гана конкурс боюнча беттешет. Саламдашуу жана өз талантын көрсөтүү. Сиздерди күтүрбөстөн бүгүн конкурсубузду баштайбыз. Биринчи эле саламдашуу конкурсу. Алдыңыздарда кытайлык кыргыздардын атынан келип отурган саламдашуу конкурсу менен татынагай кызыбыз Жүнпүн. Жүпүн эмес. Жуфун. Селеместер болбатты мекендеш. Менин бор кыргыздарым. Мен атайын өзүмдүн талантымды кыргызгөнү. Шыңшмалдын тонхонтосунан келдим. Селеместтерби? Сары чымчык боломун. Сары талга кономун. Кужуңдоба жөн жүргүлө. Кытайлык кыргыз боломун. Сиздин уруксатыңыз менен ордума турайын. Кандай дедим, балабы? Балат, кылча койгуздар, азаматсың. Аралыңыздар. Кийинки перибиз саламдашуу конкурсумен алдыңыздарда Талас облусу Талас жергесинен келип отурган Атыргүл Жатырова. Салам алейкум. Урматтуу достор, мен силерге саламдашуу конкурсу алып космоотун ысык көл деген ыр менен саламдашам. Ысык көл, мен жокто тынчта, мен барда толкун. Толкуса толкунун керек болсо токтотком. Турмушта канча жигит чапсам дагы сен оруба, мен оруйын. Атамбаев. Кыргыз элиме ийилип салам. Үчүнчү перибиз Супер Кейджи сайтынын Супер Сулуу 2016 номинациясынын ээси. Сиздердин кол чаңыңыз арасында саламдашуу конкурсу менен Аделя Кәрим кызы. Анда мен сенімен саламдашыласам. Ийліп айтам саламды, қалыстар тобы аманбы. Зарланып айтам саламды, залдағылар аманбы. Бақырып айтам саламды, баткендіктер аманбы. Отырып айтам саламды, оштықтарым аманбы. Ушинтип кыйкырып бербей ошқа барсаңар жаманбы. Жан баштап айтам саламды, жабылып аттықтар аманбы. Айтам саламды, таластар аманбы. Нары қарап айтам саламды, нарындықтар аманбы. Bir бутум көтеріп айтам саламды, үйіңерде итіңер аманбы. Жатып алып айтам саламды. Кечіресіңер. Түн ұқтымадым біле дайдан. Қол шап қойыңыздар перибизге, азаматсың. Адемесе, кийинки перибизде саламдашуу конкурсумен тосолалы. Баткен облусу Баткен жергесинен келип отурган биздин татынагай суйкайган сулуу кызыбыз Тиллакан Абдувахап кызы. Стоп, ey! Өчүрөтүңө карабайсың ба? Кулаң карбы Баткен деп атпай, жылтынат. Кой музыканы. Кандайсыз? Мисс Шерді олтат да? Мисс Шерді олтат, Мен Баткенді мисс болам. Капатамды сулу кылып, мен ам келдим Баткенден. Өрүктөрдү колго алып, атаандашка берсем деп, шу өрүктү жегендерин ич өткөсө деп. Атаандаш?
атаандашка каларым биринчилик, бирок менден кийинкилик. Азаматсыздар, саламлашу конкурсын жыйынтыктайбыз. Бат-баттан убакыт өткөзбөй кийинки конкурс. Өз талантын көрсөтүү конкурсуна биз сапар алабыз. Өз талантын көрсөтүү. Биринчи болуп өз талантын көрсөтсүн Таластык Пери Атыргүл Жатырова. Мен өзім талантымдачы. Мына дүйнөдө эч ким кыла албаган ажманияны кылып коем да. Санаганга жетишпей калдык. Кылам деп кайталап көрбөй эле айтып коелу. Бар болуңуз Атыргүл айым. Кийинки перибиз кайрадан өз талантын көрсөтөт. Кытайлык кыргыздардан Жүнпүн. Ай, Жүнпүн эмес, Жүнпүн эмес, Жүнпүн. Мен сіздерге қытайшарда берейін, білігі. Соңдолала шинди фон сақчи, соңдала миндара. Мен үшіні қырғызшасына да берейін. Балық бұтынан сасайды, садық, балық, садық плюс балық бар бар сүйі. Азаматсың. Кийинки перибиз өз талантын көрсөтөт. Супер сулуу 2016 номинациясынын ээси Аделя Кәрим кызы. Мен өзі кирнечімін. Кирнечи? Мен кирне чыгарам. Кесең да. Кирне чык. Чык кирне чык. Эмон көп кирне кирге турмагачы. Сен келчи. Sen жөнле кирлеп кетсин бар, жуну кыл алчы. Sen келчи. Bu опасный турбайбы? Соңғы талантын көрсөтөт. Талант барбы? Мен акынмын да. Акынсызбы? Баткендик Пери Тиллахан, акын кеттик. Алкылдан кийинкиле менмин. Өзүм жигитим таштап кеттиле, ошодан кийин акын болуп кеткем, жигитиме арналган ыр. Козо пая араладым, капатаңды көрөм деп, ылай болдум, бутум оруп, касалладым өлөм деп, маррас кенсиң, ичиң шакмар, жүдә болдум шарманда, сыртың асал болгон менен, миең бар бир келлеңде. Өз талантын көрсөтүү конкурсын жыйынтыктайбыз. Перилер, азаматсыздар, жакыныраак келиңиздер. Мына ушул жерде жыйынтык чыгарабыз. Бүгүнкү Мисс Кыргызстан 2016 сулуулар конкурсунун жыйынтыгы боюнча 186,5 упай менен жеңүүчү деп табылсын Баткендик Тиллахан! Болжол Баткенди алай! Сахнада анемесе кийинки тамандан тозалал саламдашуу конкурсу менен Ош технологиялык университетинин атынан универсал курама командасы. Ассаламу алейкум, арыбаңыздар достор! Урматтуу достор, барыңар билесиңер, биз 8-чи сезон бою айтып келатабыз. Бүгүн биз чемпион болсок, Калыбекти Айшатам үйлөйм деген. Эгерде кокусунан бир демкелер болуп кетип, мондай бир демкелер болуп кетип, чемпион болбой калса Калыбек менен үйлөнбөй калып кетеби. Мына ошондуктан универсал командасынын капитаны Калыбектин тоюн дал ушул сахнада өткөрөлү деп чечтик. Анда эмесе сиздердин кол чабыңыздар арасында 2 жашты тосуп алабыз. Кошулушуп эки жаш жуп болуптур жар-жар, кубанышып эл журту кут конуптур эй жар-жар. Солгу келген мейманга той баштайбыз жар-жар. Рахмат. Урматтуу коноктор, кыргызымда айтып коет, 2 жаш ак босогон аттаганда ийилип жүгүнүп бар үчүн салам берет дейт. Азыр барыңыздар үчүн 2 жашты жүгүнтүп коелу, Урматтуу 2 жаш келиңиздер. Биринчилерден болуп эле Ордолу Оштон келе берген, Бишкекте жашап жүрө берген, өздөрүн местный сезе берген оштуктарга бир салам. Атарытып алыстан тамаша көрөм деп келген тей алыскы Баткенден салгыла салам жүгүнүп, баткендиктер ам касын сүйүнүп. Шып-шырылдак шыр экен,
Түп тырылдақ тыр екен, таластықтарға бір салам. Стоп. Адыше. Рахмат. Қарабалтаның баласы, Тамашоғының атасы, тек тұру алып сөйлеген, олтырғанды білбеген Ермек Байкеге бір салам. Азамат сыңар, Стоп. Менің жақын досым бар ле, шақырып алсам мүмкін бе? Қайсы жақын досың? Жақын досым бар ле. Шақырыңыз. Садық. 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 Не? Қана кел. Салонға кетті. Мына көйнек түріш тұрып алсын, киіп тұрын деді, киіп тұрсам шашылған бұдан. Киіп тұрсам шашылған бұдан алып келердің. Шашылышсың бе? Шашылыш емесім ғой, кетке чейін алып келіп қой. Алып көсем не болады? Жаман болады. Жаман болып не болады? Садық, маға бәрі өзіңен көр. Маған бәрі. Садық, неге түн болады? Мағаса тұлған күн болой? Садық, сен мен бүгінгі тойын бұзып атасың. Көртасың бі қанша қонақ шақырған бүгінгі тойға. Керек болса Ермек Байкені деген білесің бе? Не деген? Инем, сенің тойыңда мен тикеден тик тұрып өзім қызмат қыламын деген. Қана? Мұна! Қылуат тұрға? Садық, сен қандай түшінбесің, бұзып атасың да. Бүгінгі тойда қарасаң, Қырғызстанмын менмін деген инсандар отырады. Бұлар менмін дегендер бі? Нарқылар сенсін дегендер оқылау. Балкондағылар біз деген, а? Қандай түшінбеген адамсың? Білесің ме бүгінгі тойға мен өкіл атаны кімді айтқам? Кімді айтқансың? No Name командасының капитаны, уағында Тамашо лигасының мықты ойыншысы әлі. Әлі өтіп кетті мәйлі. Жанды! Мұрат Жалиев өкіл атағамына бүгін тойға келген алтын шакегіменен. Қалыбек, оша пәскәштен өкіл ата қаласың ба? Нормально адам таппадым, көзін жымшитіп алып, қолынан бір дағы жақшылық келмеді адамның. Өткенділі мен телефоным алған бойынша жоқ болып кетті. Телефоным ошада жүреді. Беріп қойса болады да, беті жоқ. Тұра? Мына өзіңді көр, сенің мына пет жағың қалды. Қайра берді бе? Жоқ. Берген жоқ, тұра? Бет болса бере баша. Беріп етті, вашы беті жоқ адам. Ақ тілектің шымы сапты, шымдағы сұрайы тоға бұл ме? Яқшы ақ тілек бербей қойып тұр, вообще болған адам досым, өкіл ата деген кішіне кеңеш беріш керек. Кеңеш бергенге ақылы жетпейді. Қапы оған дос деген күйін тұр айтады. Рахмат досым, пәскәшкен білбеген екен мен. Пәскәшті айтты. Қалыбек, не? Сен капитансың, тұра? Ұшыл жеді айтып қойын, егер бүгін чемпион болсаң, Аяшқа үйленесің. Қоқыс чемпион болбай қалсаң досым, мен сахнаның арқасына күтем сені. Тем более ұшы көйнек менен. Балдар, кегілі маға жардам бірле чемпион болайны. Садықтан Құдай сақтасын. Қалыбек, я жду досым. Баштач тестес. Урматты достар, универсал командасы чемпиондығына қарай. Алла! Рахмат достар, біз баштадық. Алғашқы тамаша мынандай болсын. Егерде аскер адамдары ақтерек, көктерек ойын ойнап қалса, қандай болады? Кеттік. Ақтерек, көктерек, бізден сілерге кім керек? Ақтерек, көктерек, сілерден бізге. Қырғыз Республикасының ішкі іштер министрлігінің Баткен облысында 20-23 аскер бөлігінің 4-ші батальонының 2-ші ротаның 1-ші взводының 1-ші отделениянан командирінің орынбасары қатардағы жокер Турдубаев Қалыбек керек. Не дейсің? Қырғыз Республикасының ішкі іштер министрлігінің Баткен облысында 2-ші батальон. Рахмат. Құрметті достар, аскер темасын олайбыз. Әрбірілі армияда дедовщиналар болады. Көріңіз, Қырғыз армиясындағы дедовщина. Так, шарик чарғыла. Шығарбайым.
Грузиядағы дедовщина. Тумсе пәр хе. Келмер харға шары хе. Muhabbatga dinnaha. Кәрі пүл хе. Эми көрөбүз Кытай армиясындағы дедовщина. Ало, ошыне, ало, шарик. Shummanani wa. Өзгің ба? Алғашылабыз. Барыбыз эле мурда DVD-де кино көргөнбүз, Ошол DVD-де кинону көрүп жатканда жакпаган жерин түрдүрүп салабыз. Түрдүрүп атканда 2, 4, 8, 16, 32 деген тездиктер бар. Азыркы ойногон тамашаны сиздерге экинчи тездикте ойноп беребиз. Кеттик. Рахмат. Урматтуу достор, рахмат. Ушул жерде биздин сүйүктүү болгон Калыстар тобуна кайрыла кетели. Урматтуу Калыстар тобу, универсал командасы тойго даярбыз.